Улу атамекендик согуштун катышуучусу Асад Гасановду эч ким 92 жашта деп айтпаса керек. Анткени ардагер согуш жылдары контузия болуп, денесине доо кеткенине карабай азыркыга чейин күйлүгүштүү. Асад Гасановичтин айтымында 1924 жылы Азербайжанда төрөлүп, бирок 30 жылдары репрессия болгондо. Алардын үй-бүлөсү Кыргызстанга келип отурукташып калган. Андан бери кыргыз жеринде иштеп, эмгектенип, ушул жактан согушка жөнөтүлгөнүн айтат. 1942 сентябрь месяце. 1942 жылы сентябрда мени кызыл армияга чакырышты. Мени чынында алгач ага кабыл алышкан жок. Эмгек армиясын алабыз дешти. Биз 10-чу классты бүткөн билимдүү балдар болчук. Кат жаздык. Биз баарыбыз окуганбыз, кызыл армияга алгыла деп. Жооп келип, бизди алып кетишти. 1943 жылы артиллерия бөлүгүндө кызмат өтөп, Ставрополь крайында согуштук. Краснодарда бомба жарылып, менин чекеме сыныгы тийди. Мындан улам жарым жылдай госпиталда жатып дарыланып чыккан. Андан соң душмандар менен салгылашууну улантып, 2-чи Беларусь фронтунда согушкан. Эң акыркы салгылашуусу Берлинде болгон. Улуу жеңишти ошол жерден тоскон эскерет. Жоков предлагает. Командачыбыз Жуков түндө прожектор менен душмандарга багыттап, анан атууну буйруган. Ошентип ал жактагы душмандарды жок кылдык. Кийин жөө кварталдарга кирип фашисттерди талкаладык. Бул 2-чи майда болчу. Биз жеңдик деп кыйкырып майрамдадык. Биздин үй-бүлө динге ишенгендиктен мен такыр ичкен эмесмин. Жеңдик дегенде ичип жатышат. Арак ичпейм десем, азыр байлап туруп оозуңа куябыз дешти эле өзүм эле ичип жибердим. Дагы бир эсимде калган нерсе, Берлин өлүү жанда эле. Баары батышты көздөй качып кетиптир. Тыптынч. Анан немец фотографы бар экен. Ал жер төлөдө балдары менен бекинип турган экен. Биз ага сени атпайбыз, сүрөткө тартасыңбы десек, гуут-гуут деп жооп берди. Ошентип ал бизди сүрөткө тартты. Ардагер согуш аяктагандан кийин 2 жылдан соң Кыргызстанга кайтып келген. Фрунзедеги архитектура жана курулуш техникумунда окуп, билим алуусун кийин Москвада улантканд. Асад Гасанович өмүрүнүн көп бөлүгүн ар кандай объекттерди куруу менен өткөргөн. Жол транспорт курулушунда башкы инженер, капиталды курулуш башкармалыгынын жетекчиси, борбордун башкы архитекторунун орун басары болуп иштеген. Кыргызстандагы эң чоң деген автожолдору Бишкек Ош, Бишкек Нарын, Бишкек Каракол сыяктуу трассалардын курулушуна катышкан. Ошондой эле көп кабаттуу үйлөр жана коомдук жайлар анын жетекчилигинде курулган. Түштүк дарбаза, Достук мейманканасы, чыгыш жана батыш автовокзалдары, ошондой эле Манас аэропортунун курулушун жетектеген. Много лет. Мен көп жылдар бою курулушта иштедим. Мына тарых музейи дагы менин жетекчилигимде курулган. Алатоо аянтыда дал ошол убактарда курулду. Сапаттуу курганга аракет кылганбыз. Эгерде маселе жаралса, биринчи секретарга түз эле кирип барчу элем. Ардагер 20 ашык медаль, атамекендик согуштун ордени менен сыйланган. Ошондой эле эмгектенген үчүн курулуштун эмгек сиңирген ишкери, ардактуу жолчу деген наамдарга ээ болгон. Учурда ардагер коомдук иштер менен алектенип, элге жардам берип келет. Өмүрлүк жары менен 2 балалуу, 7 неберелүү, 1 чөбөрөлүү болушкан. Учурда бактылуу карылыкты кечирүүдө. Акмарал Сапатар, Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.